Кыргызстан — суктандырган кооз табияты жана улуу тарыхы бар өлкө. Биздин кооз жерлерибиз эч кимди кайдыгер калтырбайт. Ал эми өзгөчө маданиятыбыз жана салтыбыз жаштарды эң дымактуу максаттарга жетүүгө шыктандырат. Бирок биздин эң чоң байлыгыбыз — бул эмгекчил жана ынтымактуу элибиз. Эгемендикке ээ болгондон бери өлкө татаал жолдорду басып өттү. Эл бардык сыноолордон баштан кечирип, келечекке умтулуу менен карайт. Өкмөт менен бизнес чөйрөсү чогуу аракеттениши көпчүлүккө эртеңки күнгө ишеним берет. Тоо кен өнөр жайы экономикадан негизги ролдордун бирин ойнойт. Ири ишканалар бюджетке бардык зарыл төлөмдөрдү төлөп эле тим болбостон, өз демилгеси менен социалдык долбоорлорго акча бөлүп келет. Ага бир мисал — Талас облусундагы жер үй кенин иштетип жаткан «Альянс Алтын» компаниясы. Жыл сайын алтын казып алуу көбөйгөн сайын компаниянын экономикага кошкон салымы да өсүүдө. «Альянс Алтын» социалдык маанилүү долбоорлорду ишке ашырып, айыл чарбасын, билим берүү, саламаттыкты сактоо, спорт жана башка көптөгөн тармактарды колдоп келет. Анын аркасында миңден ашык кыргызстандыктар жакшы жумуш менен камсыз болуп, татыктуу айлык маяна алып жатышат. Сиздерди Кыргыз Республикасынын Эгемендүүлүк күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Элибиздин ынтымагы менен биримдиги арта берсин. Сиздер менен биргеликте биз көптөгөн бийиктиктерди багындыра алабыз.